Бүгүнкү күндө мен айыл чарба министрине айыл чарбаны мен неме кылсам, мындай сынга алсам, мындай адамды сынга албайм да, личностьти сынга албайм. Мен системаны сынга алам. Бирок ошол системанын башында конкретный киши болгондуктан ошол сын ошого тиешелүү болот дагы. Ошондуктан баарды ойлоп атат, бул жанагы министрге эле кирешип алгандыр. Жок, мен жалпы эле системага эме кылып атам да. Эмне үчүн мен айыл чарбага негизинен басым коесуз? Басым коюп атам. Себеби деген, биринчиден 70% элибиз айыл жеринде жашайт да. Анан эң негизи көйгөйлөрдүн бардыгы деле ошол айылда. Анан кийин ошону чечиши дагы ошол айылдын эгер региондордун проблемасын чече турган болсок, айрыкча жана биз айтып аткан жумуш жайыны, элдин кирешесини, жанагы шарттарын, образование, система эмелерин баардыгын ошол чече турган болсок, Кыргызстан эмес чечет да. Анан муну ошол жерде биринчи кезекте кайсы тармак аркылуу чечсе болот? Конечно, айыл чарба аркылуу да. Айыл чарбаны эгер өнүктүрө турган болсо 70% элибиз иш менен камсыз болот. Эгер айыл чарба менен байланыштуу жанагы тармактар, өнүктүрүү тармактары болсо, пищевой, тамак аш, текстиль, допустим, химия эмелери. Айтор бүт айыл чарба менен байланыштуу жанагы өндүрүштөр, эгер айыл чарба менен биргеликте системдүү түрдө, жана мен айткан пландоо түрдө эгер өнүгө баштаса, кыска эле мөөнөттөрдө баардыгы жакшы айлык маанага ээ болгон жумуш жайлар пайда болушуна мен ишенем да. Муну тез эле кылып койсо. Анан биринчи кезекте эң коркунучтуу бул продовольственный безопасность, жана азык-түлүк коопсуздугу. Биринчи кезекте ошону жасаш керек да. Себеби деген, адам баласы кийимсиз деле жашайт, допустим. Кандайдыр бир машина техникасы, бирок курсагы ач болсо, бул бир сааттан, бир суткадан ашык чыдай албайт адам. Ошондуктан эң эмени орустар айткандай, самый страшный бунты — это голодный бунты да. Ошого эгер биз өзүбүздүн коомубузду турукчулукта, жакшылыкта кармайбыз десек, биринчи кезекте азык-түлүк коопсуздугун чечиш керек да. А бул жерде жанагы айыл чарба тармагы өтө маанилүү.